Учурда ар бир мектеп сапаттуу билим берүүнүн үстүндө иштешип, ага катар ата-энелер дагы четте калбастан мугалимдер менен тыгыз байланышта болуп өз жардамдарын көрсөтүп келишет. Бул иштердин көпчүлүк бөлүгү Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору аркылуу ишке ашырылууда. Ал эми бул жолу аталган долбоордун уюштуруучулары ысык көл облусундагы бардык мектептердин ар бирине 123 даанадан китеп таратарын белгилешип, биринчилерден болуп Ак Суу районундагы Мамбет Мамакеев атындагы орто мектебинин китепканасына китептер тартууланды. Районубуздун бардык мектептеринде ушул долбоору ишке иштеп атат. Ата-энелер ошол жакындан жардам беришип, өтө кызыгуу менен бул долбоорго катышып атышат. Мына бүгүн дагы ошол кезектеги семинарга дагы ушул Мамакеев мектеп гимназиясынын ата-энелер келип катышып атышат. Жакшы ой пикирлерди айтып атышат. Өзгөчө ушул окуучуларды китеп окууга, көркөм адабияттар менен иштөөгө бир жакшы салым болуп атат да. Ошон үчүн биз ушул бирге окуйбуз долбоорунун кызматкерлерине ыраазычылык билдиребиз. Жакшы аракеттерибиз бар. Мындан ары да бул улана бермекчи. Замандын өнүккөнү менен өлкө келечеги болгон жаштардын басымдуу бөлүгүнүн билими төмөндөп жатканы айдан ачык көрүнүшкө айланып бараткандай. Мындай учурда окуучулар көчөдөгү оюнга азгырылбай, мектеп китепканасынан каалаган китебин үйүнө алып барып окуганга мүмкүнчүлүк болсун деген максат менен ушул ишти баштап ишке ашыруудабыз дешет уюштуруучулар. Балдар адабияты өзүңүздөр билесиздер, азыркы учурда мектептердин библиотекаларында абдан аз, өтө саны аз. Анан ушул жааттан ушул долбоор ар бир мектепке ушундай жардамдарды көрсөтүп жатат. Негизинен республика боюнча жалпы бүт башталгыч классы бар мектептердин баардыгына 2000ден ашык мектептерге ушул китептерди таратып берүү процесси башталды март айынан баштап. Ушул март айынын ичинде баардык мектептер, ушул Ак Суу районунун мисалын алсак, 35 мектептен ушул март айынын ичинде бүт балдар адабиятын алышат. Мындай китептерди биз баягы магазиндерден көрүп кымбат экен деп ата энелерди алып берчү эмес, азыр болсо ушул китептерди үйлөрүнө чейин көтөрүп барып окуп, баягы окуу көнүмдөрүн шаар окууга, туура сүйлөөгө, көркөм айтып берүүгө аябай көнүгүп калышты. Биринчиден, экинчиден бул жерде дагы мындай немеси бар экен, ушу бирге окуйбуз долбоорунун эң жакшы бир багыты ата энелер менен иштөө экен да. Ата энелер ушул долбоорго активдүү катышып атат десек болот. Мурда баягы ата энелерди мектепке тарта албай кыйналчу элек, азыр мектепке ата энелер өздөрү келип ошол китептерди кошо окуп балдар менен, анан ошого баласы менен кошо ой жүгүртүп, кошо айтып берип, балдар билбей калган жерин үйдөн барып кайра жардам берип, мына ушул жагы абдан жагып атат да. Аталган сандагы китептер Ак Суу районундагы мектептерге бөлүнүп, андан соң үстүбүздөгү айдын аягына чейин калган райондорго да таратылары белгилүү болду. Дана Гүлалиева, Жоламан Дүйшөнбеков, Ак Суу районунан.